Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес болбондар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Насиридин Исанов айылдык аймагынын Жаркоргон айылында турабыз. Жаркоргондон жакшы өспүрүмдөр сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Мына биринчи номерде жерде кашка кунан чыкты. Ээси Данияр аке маалыматты берет буюрса. Данияр аке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Өспүрүм тайларды сатууга койдуңуз буюрса. Койдум, үчөө бар эле, бирөөсү бутун оорутуп алды. Мына биринчи номерде ушул болду, а? Ошол. Вот тавролору менен го жаныбар бул жерди кашканын. Үстүн көрсөт, үстүн. 0521 деп турат, а? Оригинал тавросу. Оригинал, конзаводдон келген экен да. Оригинал болсо, мына 20-20ларды өзүм басып койдум дедиңиз. Басып койдум. Бул эми жашы боюнча ошондо 21 болсо, кунан чыкма экен да. Кунан чыкма. 2 жаш кунан, артыңкы эки туягы ак экен. Мына кабак кашын байкаңыздар. Ошондо бул кайсы конзаводдон, каерден келген конзавод? Россиядан келген. Россияныкы. Бул азобу минилгенби азыр? 2-3 күн минилген. 2-3 күн минилген, үстүнө чыгылган. Минилген, мен минген жакшы. Така көрө элек. Така көрө элек. Төрт казыгы таза, а? Таза. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп бересиз буюрса. Кудай кааласа. Эми өзүңүз дагы тандап алсаңыз керек. Муну кичине бастырып, мына чаткаяктарыңыз. өзүбүзгө энчи кылабыз деп алган элек. Мына жерге курулуш кылып атабыз, ана курулуштарды көрсөң, мына. Ушу курулуш кылганга байланыштуу сатып атабыз. Мына жерге тапчандарды коюп, зона отдых куруп атсыз да, мына жаңы эмелер турат. Ушул жерге акча керек, жакшылык иштерге сатып атат экенсиз анда. Жакшылык иштерге. Кличка койбосоңуз керек буга. Кличкасы жок. Кличкасы жок. Бою канча чыгат экен мындай? 1.50 өссө, 1.50ден өтөт. 1.50ден жогору, а, мындай эле көз чама менен караганда дагы. Туш, жанына турчу. Жанына тургун. Мынакей. Кунанды байкаңыздар. Көрүп турасыздар, туугандар. Боюна салыштырсаң, ошо. Энчиге алганмын дедиңиз. Эми бул энчиге алган сизге кулунунда келди беле? Күздө алгам. Күздө? Полторашка мезгилде алгам. Полторашка мезгилде алдыңыз. Токтоп тура бер. Эми бунун наракка бурсаң, мындай чаткаяктарын көрүп эле, мына кабак кашыны көрүп турасыздар кунандын. Баасын айтыңчы эми. Эми жакын жери 220 деп атабыз. 220 000 сом. Биринчи номердеги кунандын баасы айтылды, туугандар. 220 000 сом экен. Бизден алыстабаңыздар, дагы эки өспүрүм чыкмакчы. Мына бизден алыстабаңыздар. Мына экинчи номердегиси чыкты, мынакей, туугандар, көрүп турасыздар. Данияр ака мында маалыматын берет. Муну бышты дедиңиз, а, 3 жаш. 3 жаш, 3 жаш. 3кө чыкты. Бул минилип даяр экен, а, үйрөтүлүптүр. Минип жүрөбүз бул жерде. Малга минип эле жүрөбүз. Ак боз бышты чыгат экен мына экинчи номерде. Эми быштынын азыр толук бул така кагылганбы, кагыла элекпи? Такасы бар. Токтоп тура берем, Мухаммед. Такалары бар. Мына кабак кашыны. Эми бунун породасы кандай болду? Россия. Бул да Россия. Бул да Россия. Мына көкүрөк, кабак кашты көрүңүздөр. Мунун бою канча чыгып калат эми? 1.60ка барат бул. 1.60ка барып калат, а? Төрт така такаланыптыр. Төрт казыгы таза, ден соолугуна Таза. буга жооп бересиз. Бир эки жолу улакка чабылган. А, улака да салдырып койдуңуз Бир эки балдарга. жолу чабылды. Өспүрөм. Мен буну тарбиялап алса өзүнөн. Тарбияны бериш керек. Тарбияны бериш керек. Өткөзүлүптүр да булактан, а, жыйындардан. Курчтугу кандай эми мунун? Бул өтө курч эми, өзү алган адам өзү билет. Бул 1 жашарында келген, өзүм минип, өзүм неме кылып жүрөм. А, сизге 1 жашарында келген. 1 жашарында келген. Бастыра берем, мындай бастыгын көрүңүздөр. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиз. Жок. Булар азыр көктө окшойт ошондо, а? Көктө, шетен кой берилип көктө. Көктө ушу бакта эле жүрөт тең. Жакшылык иштерге үчөөнү тең сатууга коюпсуз да буюрса. Кличка койбодуңуз буга? Жок, мен аттарга кличка койбойм. Койбойсуз. Койбойбуз. Алган адам өзү кличка коюп алат. Жараштырып коюп алат тең. Сары кашка, ак боз деп эле ушинтип эле атай беребиз. Токтоп тур эми, мындай дагы дене мүчөлөрүн жакындан. Тартайлы, көңүлүңүздөргө кайсынысы туура келсе. Көкүрөктөрүн дагы өзүнү жакшы кармаган өспүрүм экен бышты. Экинчи номерде бул быштынын баасын канча коесуң? 250 деп коеюн. 250 000 сом. Жакыны, а. Жакыны. Мынакей, туугандар, сүйлөшүүлөр болот буюрса. Болот. Экинчи номерде ушул бышты болду, туугандар. Экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Эси айткандай, мындай жакшылык иштерге сатылып атыптыр. Мына үчүнчү номердеги торутай дагы, мына көрүп турасыздар. Бул да 2207 деп турат, а? Калта тай бул. Бирге чыкма. Бирге чыкма. 2207, 77 бияктында турат. Ошондо мунун кайсыны өзүңүз бастыңыз же бардыгын өзүңүз бастыңызбы? 77-ни өзүбүз баскан. А, 77-ни. Мына үстүндөгүсү бар эле дедиңиз, э? 77-ни басып койдуңуз. Бул бирге чыкма ошондо азыр? Бирге чыкма. Колундан өтүп бир. Бул эми каяктан келип калган Буну сизге? Бош жүрүп, бул да Россиядан келген. Бул да Россиядан келген. Мына кабак кашынан, жал куйругунан эле билинип турса керек бирге чыкканы. Мындай саяпкерлер. Мына кичине эме болуп калыптыр, а? Төрт казыгы таза өзү мунун. Төрт казык таза. Мына ал азыр бүгүн тутабыз да, мына путун илдирип алыптыр. Зымгачы, мына жаңы эле Ыңгайланып болду. калдыбы жаңы? Жаңы эле туткурбай, нары тегерен бери тутабыз деп ушундай кылып алып, бош жүргөн жерден. Муну эми өзүңүз айткандай, баягындай кимдин көңүлүнө туура келсе алса болот экен да. Бунун 3-4 күндө сакайып калат, катып калат. Бою канча? Бою бийик мунун бою. Мунун бою 1,50, бийигирээк экен. 1,52 чыгат. Бою бийик. Узундугу да узун экен да мунун, а? Мынакей көрүп турасыздар, төрт казыгы мына болгону ушул бутунун ичине илип алыптыр. Буларды энчик алган эң күчтүүсү ушул эле. Эң күчтүүсү ушул эле дейсизби? Мына жагынан бир илип сакайган жери бар экен, анын аркы эмесинде. Чарсырап окшойт, а анда. Көбүрөөк ойнойт да тең. Баары балалыгын кылат дегендей. Эми бул үчүнчү номердегини баасын канча коесуң эми? 200 коебуз. 200 000. Мына, туугандар, баалар айтылды. 200 000 деди, бул бирге чыкты дедиңиз азыр, э? Бирге чыкты. Эми номерлериңизди айтып өтсөңүз. 79 менен. А, +996 779 менен. 41 57 87. 41 57 87. 57 87 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, туугандар.